Kızınız Aynezik var mı? Var. Aktan uyuma. Var. Hasan'ı Bekş geldi. Çok acı. Bekş'in sabahı bir aldığından topuk çekim deyip belgisiz. Negedir bekli başı bu gala olup mektep geldiğini uyalacaktır. Ova al jönünde malumat toptum. Oşuna Ece ayttılar. Ece'nin Bekş'in alğanday olur. Mektepten çıkıp kalamı. Жоқ, балдар мектептен шықпайды. Атайын өспірімдер үшін өспірімдерді қорғаған атайын қызметкерлер бар да біз ошоға кайрылып, маселени чечебиз. Ece амилеттери кайда качакчы болмок, себеби Bekş'in абалы күнүмүн орлошуп бара жатышы мүмкүн да. Ооба балдар, мен милиция кызматкерине кайрылдым. Биз азыр барып ошол кошуна эжеси менен сүйлөшүп, маселени чечкенге аракет кылабыз. Саламатсызбы эже? Биз сизге келдик. Эже, Аскар жөнүндө эмне маалымат билесиз? Бизге айтып берсеңиз. Аскар ушул айылда жашайт. Ата-энеси жакшы кишилер эле. Көз өтүп кетти. Аз убакыт болду. Азыр Аскар жээни Бекиш менен жашап турат. Ооба эже, билебиз. Аскар кандай адам? Ошол жөнүндө бизге толук маалымат бериңизчи. Аскар жакшы бала эле. Кийинчерээк жашоосу өзгөрдү. Көп иче баштады. Эже, ошо Аскар жээни Бекишти сабаганы жөнүндө маалыматыңыз барбы? Кечээ кечинде Бекиш келиптир. Тайгем арак алып кел деп жибердилер. Бир чуток бересизби деп. Мен берген жокмун. Эже, сиз жаш жетектерге арак сатып жатасызбы? Жок. Бекишти үйгө кийбей тынчын алабы деп берип койдум эле. Эже, сиз бул маалыматты билгенден кийин сөзсүз түрдө мектептин класс жетекчисине же болбосо соц педагогуна кайрылышыңыз керек эле да. Барсам болмок. Бирок Аскар келип ызы чуу салабы деп барган жок. Жүрүңүз анда. Азыр мектепке барып, ошол жактан дагы сүйлөшөлү. Макул. Эже, ошол жерден Аскардын алдында болгон чындыкты ачык айтып берсеңиз. Макул. Азыр мектепте Аскар менен Бекиш барбы? Ооба, жүрүңүз. Жүрүңүз. Макул. Аскар, чыныңды айтчы, жээниңди сабаганы чындыкпы? Жок, сабаган эмес. Сабадым беле. Жок, сабаган эмес. Жок, Аскар тайкем сабаган эмес. Коруктан жоңгана кулап түшкөн. Жээниң чындыкты айтып атабы? Аскар айтып атат.